Ассалому алейкум, урматтуу элим, кыргыз элим. Биз Москвага, Бишкек шаарында бир эки компаниялар менен договор түзүп, Москвада жакшы складдарда жумуш бар деп айтышты эле, ошолор вакансиялар боюнча келгенбиз. Келип алып, ал компаниялар алдашат экен Бишкектен. Ал компаниялардын бири Фрунзе Алматинкасында жайгашкан Фрунзе 201. Ичинде Айжан, Амина деген жаш кыздар иштешет. Биз ошолор жардамы менен мондай, то есть Москвада мондай көчөдө калдык. Түнкү саат 3. Бүгүн 14-февраль 2020-жыл. Бул алар болсо бияка жибергенден кийин бияктан паспортуңуздарды алып алат экен. Этият болуңуздар, кыргыз элим. Ушул видеону көрсөңүздөр, баарына таркатыңыздар. Ошол Алматинка, Фрунзедеги компанияны жабыңыздар.